أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو قال كما عليه الصلاة والسلام. Allah subhanahu wa ta'ala adamды бұл дүниеде тұрықсыз қылып жаратқан. Ешбір адам бұл дүниеде төлікке қалбайды. Және дүниеде өзі тұрықсыз, уақытынша жоқ болып кетуші жай. Күллу ман алейха фан. Дүниедегі бардық нәрсе жоқ болады, ешбір нәрсе төлікке қалып қалушы емес. Ушул жалған дүниеде инсан бара тұрған төлікті чыныгы жашоосун акыретін құрып қалыш керек. Аллах Таала Фатир сүресінің 5-ші аятында айтады: "Ey адамдар, чындыгында Алладың уадасы акыйкат." Аллах Таала эмне деп уада кылган болсо, ал сөзсүз анык ишке ашат. Имандууларга карата Алла кандай уада кылды? Имансыздарга карата, мунафыктарга карата Алла кандай уадалар койгон болсо, ошонун баардыгы ишке ашат. Мисалы, имандуулар Аллах Таала бактылыкты вада кылды, имансыздарга бактысыздыкты. Кандай уада болбосун, ал сөз ишке ашат. Анткени Аллах Таала уадасы бул акыйкат. Инналлаха ла юхлифул миад. Аллах Таала уадасын эч качан каршылык кылбайт. Фала тагурраннакумул хаятуд дуnya ва ла ягурраннакум биллахил гурур. Ошондуктан силерди дүйнөнүн жашоосу азгырып койбосун. Анткени Аллах Таала уада берген, кайсы адам Аллахка итаат кылып, моюн сунуп, Аллахтын өкүмүнөн аткарып жашай турган болсо, Аллахтын каалоосун биринчи орунга койсо, дүйнө анын артынан кул болуп берсин. Бул уада. Адам кайсы адам дүйнөнүн артынан ээрчисе, дүйнөгө кызыкса, дүйнөнү кубаласа, дүйнө аны өзүнө кул кылып алат. Бул дагы уада. Ошондуктан баардыгыбыз биз билишибиз керек, түшүнүш керек, бул дүйнө биз үчүн туруктуу жер эмес. Ад-дуnya дару ман ла дара лаху. Дүйнө акыретте үй жокко үй болуп берет. Ва малу ман ла мала лаху. Акыретте байлыгы жокко байлык болуп берет. Ва лаха яжмау ман ла акла лаху. Дүйнөнү чогултат акылы жок адам. Акылдуу инсан чогултуп туруп таштап кетпейт. Акылдуу инсан алдыга жөнөтөт, эртең барганда пайдасы тийиш үчүн. Пайдаланыш үчүн. Пайгамбарыбыз айтты: "Ла айша илля айша лахира", чындыгы жашоо бул акырет жашоосу гана. Бул дүйнө жалган. Жалгандыгын билсеңиз болот. Бир канча саат мурда караңгы эле, азыр жарык болуп турат. Бир канча сааттан кайра караңгы болот. Бир адам күлүп атат, бир күнү карасаңыз илеп аткан болот. Бир адам карасаңыз көтөрүлүп аткан, дагы бир убакта түшүрүлүп аткан. Бир карасаңыз бир адам кубанып жаткан, бир убакта кайгырып жаткан. Дүйнөнүн жалгандыгы мына ушул. Акырет чындыгы жашоо бир эле тараптуу түбөлүккө, же төлөктүү рахат, же төлөктүү азап. Ошондуктан дүйнө мухаббат кылганга лайыктуу эмес, татыктуу эмес. Аллахты мухаббат кылалы, акыретке биздеги болгон мүмкүнчүлүктөр иштетип жөнөтүшүбүз керек. Аллах Кур'ан Каримде айтат: "Зуйена линнас хуббуш шахават." Адамдарга кооз кылынды каалоолордун сүйүүсү. Эмнеден болгон? Минен ниса, эң биринчи аял затынан болгон дейт. Биринчи айтылгандыгы адам эң көп кызыккан аял заты болот экен. Адамды азгырган. Фаттакуд дуня аттакун ниса деп пайгамбар хадисинде айткан, дүйнөдөн сактангыла жана аялдардан сактангыла. Анткени силерден мурдагылардын эң көп фитнасы аялдардын себебинен болгон. Эң көп кызыккан дүйнөгө аял заты болот экен. Дүйнөдө карасаңыз, ошол дүйнөлүк нерсе буюмдарды жарнама кылып, жарыя кылып аткан, кооздоп жаткан, ошону ыңгайлаштырып, башкаларды үгүтүп жаткан көбүнчө аял кишилер болот экен. Неге? Эң көп дүйнөгө кызыккан ошолор, башкаларды да кызыктырат. Бир аялга айткан экен, мык кагалы сага десе, жок какпагалы, ооруйт энем десе, алтындан болгон мык кага өзү анда кага бер дейт экен да. Дүйнөгө ушунчалык кызыктар ооруга даяр дүйнө үчүн. Ошондуктан эң биринчи аял зат айтылды, каалоолордун сүйүүсү дүйнөдөн болгон деп аял зат. Ошондуктан бул нерсе бизге алек кылбаш керек. Дүйнөнүн мухаббаты үстөн болуп калбаш керек. Экинчи осовал банин, балдардан болгон. Андан кийинки деңгээлде инсандагы
кызыгып кете турган балдары болот. Хадисте келет: "Иннал валада мабахалатун мажибанатун." Чындыгында баланы сүйген адам сараң бола баштайт, баланы сүйген адам коркок бола баштайт. Балама берем деп өзүнүн чыгашаларын, кирешелерин кыскарта баштайт. Андан кийин вал банин вал канатирил мукантарати миназ захаби вал фидда, алтын күмүштөн болгон өтө көп байлыктар. Ал халил мусавва, мыкты улоолор. Вал ан'ам, малдар, койлордон, төөлөрдөн, уйлардан болгон. Вал харс, эгин тегин. Ушул нерселерге адамдар кызыгат экен. Адамдар дүйнөдөн кайсы нерселерге кызыгат, кайсы нерселерди инсан киреше алат, ошонун баарын Аллах Куранда айтты. Карасаңыз, кээ бирлер бизнес кылып, тижарат кылып, алтын күмүш аркылуу же башка буюмдар аркылуу, же мал аркылуу, же эгин теген аркылуу, булардын бардыгы залика матаул хаяти дүйнө. Дүйнөдө вактынча пайдалана турган нерселер гана. Пайда бериши мүмкүн кабырга чейин. Wallahu indahu husnul maab. Алланын астында мыкты кайта турган эң жакшы жер бар, ал бейиш. Кул айтыңыз, мен силерге кабар берейинби, Алланын астында силер үчүн эң мындан дагы жакшыраак Аллах Тааланын солих пенде такваларга даярдалган неаматтар, жыргалчылыктар даярдалган. Жаннатун таджри мин тахтихал анхар. Астан дарыялар агып турган бактар бар. Ва азважун мутаххара. Таза жубайлар бар. Сырты дагы таза, ичи да таза. Мындай айтканда, ички дүйнөсү кек сактоодон, ички оорулардан, руханий оорулардан таза, денеси дагы сырткы пласттардан таза. Ва ридвану мин Аллах, жана эң чоң нерсе Аллах Тааланын ыраазылыгы силерге берилет. Заликал фаузул азим, мына ушул чоң бактылуулук, мына ушул чоң ийгилик. Бул деген нерсе бул менен ишип калсаңыз, ал чынык ийгилик эмес, ал вактынча бир пайдалана турган нерсе, ал бир канча вакыттан башкага өтүп кетет. Жок болуп кетүүчү нерсе. Пайгамбарыбызга бир адам келди дагы айтты: "О Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям, мага бир амал үйрөтүңүз, аны кылсам адамдар дагы жакшы көрсүн, Алла да жакшы көрсүн." Адам баласы өзү ушундай нерсени көп талап кылат да. Эч кимге жаман көрүнбөйм, Алла да жакшы көрүп калат, ошону сенен адамдар да жакшы көрүп калсын дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Изхад фид дунья юхиббука Аллах." Дүйнөгө кызыкпасаңыз, дүйнөдөн алыс болсоңуз, жүрөк дүйнөдөн чыгарсаңыз, Алла сизди жакшы көрөт. Ва захад фима индан нас юхиббука нас. Адамдардын колундан нерсе кызыкпаңыз, адамдар сизди жакшы көрүп калат дейт. Демек, зухуд деген сыфат ар бир мусулманга зарыл. Дүйнөдөн алыс болуу, жүрөктөн дүйнөнү чыгаруу. Колуңузда мал, акча, дүйнө барбы, жокпу, айырмасы жок. Негизгиси жүрөктө болбогондугу, мына ошол зухуд чыныгы дүйнөдөн алыс болуу саналат. Зухуд деген 3 тамгадан турат. Араб тилинен карай турган болсок, 3 тамгадан турат. Зайтамга тыбышы, ха тыбыш жана дүйнө тыбыш. Ушул уламалар 3 тамга аркылуу чечмелешет. 3 тамгадан турган нерсени таштасаңыз, мына ушул зухуд болот дейт. Биринчиси таркуз зина. Коозуктарды таштайсыз. Кооздук болгон кызыгууну жүрөктөрдөн чыгарасыз. Экинчи таркул хава, каалоолорду таштайсыз. Каалоолор бейишти болот, бул дүйнөдө болбойт. Тарку дунья, үчүнчү болсо дүйнөнү таштайсыз, жүрөктөн чыгарасыз. Мына ушул нерсенин аты зухуд болуп саналат. Бул зухуд сыфат өтө зарыл. Анткени инсан дүйнөнү махаббат кылса, ал дүйнөнүн махаббаты менен ооруп калган жүрөк, Аллах Тааланын махаббаты ал жүрөккө кире албайт. Ал ооруп калган жүрөк болот. Ал дүйнөнүн махаббаты жүрөккө болгондуктан дүйнө үчүн жакшы көрөткен, дүйнө үчүн урушат экен, дүйнө үчүн тууганчылыкты да үзүп салат экен, дүйнө үчүн бүт нерсе даяр болуп калат экен. Бул өтө коркунучтуу. Муну чыгарыш керекпиз, тазалаш керекпиз. Фик маселесинде бир мисал келтирилет. Кудукка бир нажас түшүп калса, заң түшүп калса, мисалы. Сиз кудуктан канча суу чыгарсаңыз да ал таза болбойт, жанагы нажасты чыгармайын да. Качан нажас чыгарсаңыз, анан суу таза болот. Дал ошол сыяктуу жүрөктө дүйнөнүн махаббаты, нажас бир дүйнөнүн махаббаты жүрөктө болсо, сиз канча жакшы амал кылыңыз, жүрөгүңүз тазаланбай жүрө берет. Ибадаттын лаззатын татпай жүрө бересиз. Биринчи дүйнөнүн махаббатын чыгаралы, анан ибадаттын лаззаты келип, ибадаттардын рахатын сезе баштайбыз. Дүйнөнүн уламалар итке салыштырып айтат. Итти бакканда инсан эгерде үйүнүн сыртында короодо болсо, пайдасы тиет. Короосун кайтарат, койлорун кайтарат. Эгер ошол ит үйдүн ичине кирип кетсе, ал бүт нерсени булгайт, бузат.
нажас кылат, бенамаз кылат. Дал ошол сыяктуу дүйнө сизге пайдасын тийгизет, акыретиңизди курууга себеп болот качан жүрөгүң сыртында болсо. Чөнтөгүңүздө болсун. Жетимдерге жардам бересиз, муктаждарга жардам бересиз, кайрымдуулук иштер кыласыз, өзүңүздүн дагы башкалардын хажаттарын бүтүрүп акыретке ошол аркылуу сооп амалдар топтойсуз. Эгер ошол дүйнө жүрөк ичине кире турган болсо, жүрөктү булгайт, кирдетет, жүрөк натыйжада катып калат. Жакшы амалдар кылып болгон кызыгуу болбойт. Жакшы иштерди кылып башка бирөөгө сооп кылып бир жардам берейин деген ниетте болбой калат. Кабат-кабат үйлөрдө жашайт дагы, жанындагы ачка адамдарга, кошуналарына берип жардам кылайын, ага дагы бир нусратын көргөзөйүн, көмөк кылайын деген ниетте пайда болот. Неге? Жүрөк кирдеп калган дүйнөнүн махаббаты менен. Ошо жүрөктү тазалашыбыз керек. Жүрөктүн дүйнөнүн махаббатынан тазалап, Аллахтын махаббатын жүрөккө киргизиш керекпиз. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ма жаалаллаху ли раджулин мин қалбайни фи жауфи", эч бир адам көдөнүнө эки жүрөк салган эмеспиз дейт. Же дүйнөнүн махаббаты жүрөккө кирет, же Аллахтын махаббаты. Аллахтын махаббатын киргизсек, дүйнөнүн махаббаты чыгып кетет. Ошо Аллахтын махаббатын киргизүүгө Алла берген мүмкүнчүлүктөрдүн баарын Аллахтын жолуна иштетели. Алла баарыбызга ушу зухуд сыфатын насип кылган болсун.